Эми мисалдарды айта турган болсок: «Благодаря маме я научилась читать». Апамдын жардамы менен мен окуганды үйрөндүм. Благодаря маме я научилась читать. Благодаря начальнице. Благодаря начальнице, башчы айымдын жардамы менен, я получил зарплату, айлык алдым. Благодаря начальнице я получил зарплату. Башчы айымдын жардамы менен мен айлык алдым. Благодаря сестре. Сестра а болгон, е деген окончание кошобуз деп айттык. Благодаря сестре я стою тут. Благодаря сестре я стою тут. Эжемдин жардамы менен мен бул жерде турам. Благодаря сестре я стою тут. Эжемдин жардамы менен бул жерде турам. Я избавился от долгов благодаря Нурзаде. Я избавился от долгов благодаря Нурзаде. Мен Нурзаданын жардамы менен карыздан кутулдум. Благодаря Нурзаде, е деген окончание коебуз деп айттык а менен аяктаган сөздөрдүн этегине, аягына. Я избавился от долгов благодаря бабушке. Благодаря бабушке. Мен чоң энемдин жардамы менен карыздан кутулдум деп айтабыз.